yeterge Perizentim dep sıylaysın Bergende akıllı geçeli. Bizdin Talsu aylı bu Belek atanın en küçüğü balası Tokoç. Kazak ayından Tolubay degen bolgon eken. Oşol iki Tokoç menen Tolubay negizinden jaşagan ayıl. Aylыбыздын tarıxına gelsek, o Talsu'nun susundan başlap Şatынlar jagında Karabatlak degen jer var. Oşoga çeyin şu Tolubay menen Tokoç urusu turgan eken ilgeri. Bul где-то 1850-жылдар, 1860-жылдар тегерегинде болуш керек. Андан кийин биздин айылдын абдан билимдүү атабыз Түмөнбаев ким аты Султаналы аксакал молдо экен өзү. Кадимкидей билим берген, мындай светскийде билим берген киши экен. Ошол киши жердин баарын ээлеп, орустар ээлеп, бул жерлердин баарын ээлеп баратканда ушул айылды алып калыш үчүн жанына ошол убакта орусча окуусун окуган, орусча, кыргызча жакшы билген Жамбоев Мусажан атабызды алып алып Алматыга барып, бизде отурукташабыз, жер алабыз деп ушу Талсууну алып генералдык планын чийдирип келип 16 жылы чийдирип келишкен экен, 17 жылы 16 жылы 15 жылы чийдирип келген экен. Планды ушул Алматыдан верный ал убакта верный болсо керек. Анан келип жаңы эле ушул жерге үй салабыз деп отуртушабыз деп аткан убакта үркүм болуп кетип үркүп кетишет. Анан кайра келсе бул жерде 18-жылдары орустар ошол генералдык план менен үй салып алган экен. Ушул айылды ээлеп алышкан экен. Анан айылдаштарыбыз келип ар жак бер жакта бияга чоң таш тиякта болушуп, ар кайсы жерде болуп калышкан экен. Анан баягы молдокез кайра кагаздарын таап архивден. Анан ошондо Ленинге кат жазган экен, кыргыз Ленин ошол убакта билимдүү кишилери. Биз ушинтип сандалып барып келдик. Келсек бул жерде жерибизди ээлеп алыптыр. Эчтекебиз калган жок. Оор турмушта турабыз. Ошол себептен жерибизди бошотуп берсе, анан бизге жардам берсе дегендей ар кандай маселелер менен кайрылган экен. Ошондо Лениндин указы менен деп коет 24 сааттын ичинде ушул жерде отурукташкан орустардын баарын чыгарып, үйүн бошотуп бересиңер деген экен. Орустар каршылашкан дейт деп айтышат. Ошондо көчөнүн башына бир солдатын коюп, аягына бир солдат коюп, Иванов деген командир экен дейт. Анан орустардын баарын чыгарып, ар бир душка 2 футтан буудай аласың, башка нерсенин баарын таштайсың деп. Анан ошондон ушул айылыбызды алып калып, даяр үйлөрдү бөлүштүрүп алып кирип калышкан экен. Талсуунун ошол эле молдокез мектеп ачуу 21-жылы. Ошол 21-жылдан баштап кийин Мукай Элебаев атындагы мектеп болуп калды, азыркы мектебиз. Ошол эки эле комнаттан баштаган экен, азыр мына кызаңкыйган чоң мектеп, билимдүү айыл болдук. Талсуу деген ат болуп калганы ушул өрөөндү карасаңар, суунун боюнда талы жок. Мисалы үчүн Шааты деген чоң суу бар, бер жакта ичке суунуку бар, биякта көч корумду, ар жакта бир гана Талсуунун боюнда тал өсөт. Ошол Талсуу деген ошол талдын суунун тегереги талды болгон үчүн Талсуу деген ат болуп калган экен. Негизинен Токоч, Толубай урусу жашайт. Андан башка дагы көп уруулар бар бул жерде. Такабай бар. Такабай урусунан бар 17-18 болуп 20-22 аскер Малдыбаевтар жүрүшөт. Дагы чоң уруулардан Мамбет урусу бар.
Дагы чоңурудан тотой деп коет бу алдаштын тукумунан ушундай элдер ишылып көп урук жашайт бул жерде. Султаналы Түмөнбай уулу деп коебуз. Бул Айша Карасаеванын атасы. Карасаев Хусейин Окмуштуунун кайнатасы болгон. Ошол киши ушул айылды түздөгөн, негиздеген. Андан бери карай ошол ким турат? Жамбоев Мусажан атабыз турат. Ошол жанында жүргөн орусча кыргызчаны кыйын билген эң биринчи Кыргызстандын финансист. Ленинградда финансы техникум бүтүп берип, ошондон иштеп калган. Андан бери Бекжан Дүйшөлов деген агабыз бар. Ал киши финансы министри болуп турган ушул Разаковдун убагында. Бул да кыйын кийинки ошол убактагы Кыргызстандын өнүгүүсүнө пландарды бүт баарын ошол курган кишилердин бири. Казы Дыйканбаев Совет министринин председатели болуп турган, эң биринчи чыккан Кыргыздын тышкы иштер министри болгон Казы Дыйканбаев атабыз. Андан кийин Совет министринин председатели Разаков менен үзөңгүлөш болуп иштеген киши. Зууракан Иманкалыкова президенттин председатель секретары болуп көп иштеген Кулатовдун жанында. Андан бери Орузбаева Батыш турат. Орузбаева Салим айжа. Ал барышыда горкомдун биринчи секретары болуп барышыны гүлдөткөн киши ошол. Андан бери Батыш Салиева жана Соцфонддун 24 жыл министри болуп турган киши. Академик Бейшен Турусбеков мына азыр академик Бейшен Турусбековдун атында Кыргызстан физкультура академиясы ушул Бейшен ага атабыздын атында болуп турат. Андан бери Сулайман Иманбаев жакында Түп райондук ооруканасынын атын ушул Сулайман Иманбаевдин атына койду. Зам министри болуп турган здравоохранениеде. Андан бери Уркаша абабыз бул Манасчы көрүнүктүү, аны жакшы билесиңер. Кыргызстандын демократиясынын атасы болгон Жыпар Жекшеев, эң кийинки турган Жыпар Жекшеев агабыз. Ушул кишинин аркасы менен ушул көп нерсе Кыргызстан демократия боюнча жетишти. Эң биринчи 80-жылдан бери ушул демократия деп жүрүп, ушул кишинин мындай шарапаты да тийип калды ошо биздин эгемендүү болуп өзүнчө Кыргызстан болуп калганыбыз. Мына ошого окшогон аксакалдарыбыз менен сыймыктанабыз да айрылыбыз. Жашоо эми арызданбайм, өзүбүздү багып атабыз. Кудайга шүгүр азыркы жашоо. Мынакей эл иштеп калды, өз эмгектери менен көтөрүлүп атат, өнүп атат, өсүп атат. Айылыбыздын көбү малин айдап, малина менен акча таап атат. Жана бүлдүркөнүн айдап алып, аны менен акча таап атышат. Иши кылып Кудайга шүгүр дейбиз. Баары жакшы. Айылыбызга ушул өссүн. Азыр айтып отурдук, тарыхы абдан бай, билимдүү эл болобуз. Ушуларга келечеги кенен болсун, бала бакыра аман болсун, эл журтка тынччылык берсин, өкмөтүбүзгө жакшылык берсин, өкмөт жетекчилерине Кудайым шыпа берсин. Ушулар жакшы жакка алып баратат. Биз абдан ыраазыбыз. Эл журтка жакшылык тилейм. Жайында келсем салкынсың, жазыла турган жарпыңсың. Жыпарың беттен аймалап, жыргалым сенсиң талды суң. Кышында келсем жылысың, кызга окшоп көзгө сулуусуң. Кылымдар эстен чыгарбас, кымбатсың мага талды суң. Толоруң толгон бетиге, толкунда
Maşa